8-декабрь телерадио компаниялардын майрамы, кесиптик майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ар дайым кандай жаңылыктар болбосун, жакшы жаңылыктарды менен бөлүшүп, телекан о, ура, эл менен тыгыз кызматташасыздар да. Ошон үчүн сиздерге мындай өзүңүздөрдүн логотипиңиздер менен Барбол кондитердик компаниясынын атынан ушундай шириндик. Терең ыраазычылык билдиребиз. Барбол компаниясы бизди ар дайым куттуктап келет, ар дайым майрамыбызды эч качан калтырбайт дайыма. Биз Барбол компаниясынын кызматташканга аябай кубанычтабыз. Компания эле эмес, жеке мен өзүм дагы аябай кардармын. Эмне дегенде, эң мыкты, сапаттуу торттор, анан эң негизгиси адал торттор сиздерде. Барбол ата мекендик кондитердик фабрикасы, ыраазычылык баракча. Урматтуу Тайырбек уулу Бегали аке, иштериңизге ийгиликтерди каалайбыз. Сиздердин логотипиңиздер түшүрүлгөн жеке буйртма торт менен. Командаңыздарга ийгилик. Мындай күндөрдү эстеп, бири бирибизди дайыма колдоп келгениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Жалпы биздин телеканалдын атынан, радио жамаатыбыздын атынан өзгөчө рахмат айтабыз. Ушундай сонун сиздердин логотипиңиздер сүрөт түшүрүлгөн торт аза болсо. Негизи Барбол компаниясы менен биз менен дайым партнер болуп, программаларга демөөрчү болуп, биз менен тыгыз иштешип келатасыздар. Компания дайым өнүгө берсин, ийгилик сиздерге дагы. Сиздердин өзүңүздүн логотипиңиздер менен кичинекей. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз биздин майрамыбыз үчүн унутпай, баалап, сыйлап келип калганыңыздар үчүн чоң рахмат.